1992 жылы 30 ноябрда Кыргыз Республикасынын Баткенок облусунун Нелик районунун Аркаек айылында төрөлгөн 2019 жылы 20 мартта эртең менен саат божомол менен саат 14 аэропортто иштеген милиция кызматкери WhatsApp аркылуу чалып мага 6 паспорт Иран жарандары Казакстан Республикасынын миграциондук эмеси бүтүп калганына байланыштуу Кыргыз Республикасы мамлекеттик чек арасын бузуп кирүүсүн айтып жардам берүүнү суранды. Үй бүлөнүн шартына байланыштуу акча каражатына байланыштуу телефон WhatsApp аркылуу чалып макулдугун берген. 6 ирандык паспортун алып текшергенде Кыргыз Республикасынын кирүү штампы жок болуп чыкканынан мен паспорттарды мыйзамсыз эле SOM базасына адамдар жок эле паспортту өзүнө киргизип алып барып бүткөндөн штамп басып ушул Иран жарандары кайра келди мага. Мен аларды эч кандай тоскоолдуксуз SOM базасы менен өткөзүп $900 алып жумушумду аяктагыча иштеп эртеси күнү үйгө кеткенмин.